Salamatçılar, urmattуу telegörүүчүлөр. Biz sizler menen kayradan Kırgızstanı jana Kırgızlar teleberүүsünün gecekdegi çıkarılışında joluguşup oturabız. Bugün bizde anda konokta Tentiyip Cumöbek degen ağabız gelip konokta oturat. Kuş gelipsiz ağa. Cumöbek ağabыздын эми мындай bir kıskaçarak naamdарын айтып өтсөк, бул киши teknik ilimlerin doktoru, professor. Kırgız Respublikası'nın Ulusal İlimler Akademiyası'nın korespondent müçösü, Kırgız Respublikası'nın İncenerlik Akademiyası'nın akademiki, Kırgız Arkitektura Kuruluş İnstitutu'nun, Kırgız Mamleketlik Kuruluş Transport jana Arkitektura Üniversitesi'nin negizlewçüsü, birinci rektoru, jana Kırgız Respublikası'nın ilimine emgek singirgen işmer katары belgili. Anda bugün bizim Manas jana Çıngiz Aytmatov Akademiyasının çakan uşu zalına gelip siz menen mayak kurup atkanыңызга kayradan görüşkönüme men abdan çoң kuvanычтамын. Kuş gelipsiz Cumöbek ağa. Mına girip gelgen жаңы жыл куттуу жыл болsun. Bul эми müçöl жылдын başı. Çıçkan жылы эми baylıktın жылы deyt ılayım, mamleketibizde bayıp, mamleketin içinde şu Kırgızlar da bayıp, Kırgız emesler de bayıp, şu Kırgız jarandары. Özümüz köp жылдардан beri sozulgan şu kıyınçılıktan aman esen jakşınakay çıkıp, bir sayasi bir ulu bir reformalarga ötüp, bir mamleketimiz oң jolga düşüp barыбыз bir jakşı ушул жашоого карай bir аттап кадам таштап кетсек, чычкан жылы ушул müçöl жылдын başı katары bir жакшы müçöl жыл болуп ушуну чеккен деген ой тилегибиз бар. Эми сиз менен бүгүн ушул студияда дагы өткөн жолу сиз менен маектешкен кезде боз үй тууралуу абдан bir кызык өзүңүздүн bir илимий көз караштарды айттыңыз эле. Биздин көрөрмандар тарабынан абдан көп bir кызыгуулар туудуруп, ошол өздөрүнүн ар кандай пикирлерин билдиришти. Бүгүн сиз менен кайрадан дагы да ушул Кыргыз календары боюнча bir сөз кылсак деп атабыз. Бул боюнча дагы сиз окумуштуу катарында дагы өзүңүз кызыккан, жананын bir түпкү терең маанисине, sözdördün gelip çıkışına, sözdördün payda oluşuna, andan ulam ошол bir materialды buyumdun payda oluşu, anan bu жылдыздарды kantip Kırgızlar esep kalganı, eseptep kalışkanı, tuuralı uşul özünüzdün oylarыңызды, bir ilimi açılışlarыңызды, alardın bir tovu Kırgız patent tarafından belgilengen, mına uşul oylarыңызды бүгүn көрөрmandarga bir ortaga salsаңыз. Бул эми Кыргыз календары жөнүндө кийинки кезде көптөр кызыгып, өздөрүнүн ой пикирлерин жазып, китеп түрүндө да чыгарып жүрүшөт. Мисала дегенде Төрөн Жумаев деген bir агабыз жөнүндө ушул айтып, ошол bir Кыргыз календарын жыйнап жүргөн экен деп Дастан Исламович агабыз аябай көп жылдар айтып жүргөн. Анан ал киши календарын чыгарып, бирок ал кишинин Төрөн Жумаевдин китебин мен ушул кезге чейин көргөн жокмун да. Ушул эле тушта замандаш Бердиөө Жумабаев деген да bir агабыз, ал да өзүнүн bir Кыргызстаны деген китебин жазып, ошондо bir bölüm Кыргыз календары жөнүндө да өзүнүн эсептөөлөрүн билдирди. Сизде мен мындай кыскача bir берген, мага берген мүнөздөмөңүздү карап отурсам, сиздики алардыкына bir топ башкача айырмаланган, жана түпкү bir filosofiyalык маанилерине сүңгүп кирген bir жагдайларыңыз бар экен. Ушул жөнүндө bir көрөрмандарга өзүңүз bir жөнөкөйрөөк тил менен, себеби академиялык тил менен, аны эми академиялык чөйрөдө айтпасак, биздин негизги көрөрмандар карапайым эл, ал 90% ар кандай мындай катмарда элдер болгондуктан, ошого bir кандайча сиз ушул темага кызыгып калдыңыз? Эмне үчүн ушунчалык үңүлүп кирдиңиз? Эмнени таптыңыз? Эмнелерди ачтыңыз? Азыркы Кыргыз интеллигенциясы билбеген, окумуштууларына белгисиз, жалпы Кыргыз элине белгисиз эмнелер бар экен. Биз көзгө көрүнгөндү сөз кылабыз. Биз көзгө көрүнбөгөн жактарын дагы ачкан экенсиз. Ушул тууралуу bir
оюңузду ортого салсаңыз. Рахмат. Алдын ала конушуңуздар жайлуу болсун. Рахмат. Мына Манас Айтматов борбору элибиздин ырыскысына мына азыр мамлекет ачып койду. Бул абдан жакшы нерсе. Анткени жана өзүңүз айткандай кыргыздарда адамдар көп кызыккан ушу ким экенбиз, анан эмне баалуулуктар бар экен. Бирок ошону илимий негизде изилдесек абдан жакшы болот эле да. Мына азыр бүгүн сөз кыла турган календар дейбиз. Ооба. Мына аты айтып турат. Чың Куран, анан жаныбарлардын аты, анан эч ким изилдебептир. Бул бир чети абдан оор иш болду. Экинчиден оңой болду, анткени илимий ачылыш болуп калып атат да. Муну азыр мен илгертен орус тилин Юдахиндин сөздүгү менен Ленинградда 1-курста үйрөнгөндүктөн кыргыз ушул жанагы баалуулуктарын ушу илгертен бери түшүнбөй жүрүп, анан ошого кирип калганым ошондон. Кийинки убактарда Академия науктун философия институту менен Осмон Тогузагы директор болуп турганда ошондо кийлигишип калып, анан тыкыз иштеп келатабыз. Анан бул жерде өзүңүз белгилеп кеттиңиз, календар тууралуу бир топ кызыккан жанагы кызыккан мындай ошолордун тиги жазган китептери эмелери бул эми жанагы биздин патриот адамдардын ошо жазганы эле болуп атат да. Бирок илимий негизде изилдебесек башка элдер түшүнбөйт. Анан аларга илимий тил менен гана түшүндүрө алабыз. Чоң конференцияларда. Анан ушул жолдо жанагы биринчи жана боз үйдү айтпадыңызбы? Ошону изилдеп атып, анан боз үй аркылуу анан көп нерсеге туш келип калдым. Анан эң биринчи башынан жанагы тилибиз. Бул түрк тилдери мына дүйнөлүк масштабта түрк цивилизациясын ушу изилдегендер көп, бирок түрк цивилизациясына бир мамиле башкараак экен да. Чындыгында бул абдан байыркы дейбиз, түрк элдеринин ичинде кыргыз эли бай экенбиз, анткени биз тоодо жашаган эл экенбиз. Эми тоодогу элдер цивилизациялар менен азыраак байланышкандыктан түрк элдеринин байлыгы, казынасы бизде көп экен. Ошонун бирөө мына календар. Башка түрк элдериникин карап көрсөм, кичине эле жыты болбосо, аларда сакталбаптыр. Бир тууган эле казак, өзбек, уйгур жанагы элдерде Аларда исламдашып кеткен бекен, же исламдан мурдараак, мисалы биринчи жанагы могу өзбектерден азыр түркмен, Азербайжан, алар биринчи жана түрктөр башка цивилизациялар менен аралашып, анан а жерде ал цивилизациялардын баалуулуктары бизге аралашып, аларда кичине кандай десек болот, алдыңкы катарда жүргөндөр да. Биз бирок ушу эң байыркы баалуулуктарды сактап турабыз. түпкү нускаларын, түпкү түшүнүктөрдү. Баш күнкү жанагы эми биздики жанагы тил агглютинативный типа жанагы түрк тилдери. Байыртан эмне жаралса, ошол өзгөрбөйт экен. Аны ошон үчүн мен жанагы энциклопедиялык философиялык метод түздүм да эң биринчи. Антпесе ачылгыла эмес. Ал эмне деген сөз? Ал жерде бир топ көп тармактуу илимдерди изилдегенден кийин анан ачылат экен. Мисалы мен архитектор катары архитектураны изилдеп атып, тилди колдондум, салтты колдондум. Саймалы Таштагы көп нерселердин баарын ал жерде археология илими жатат. Ал түгүл климаттан, географиядан баарынан информацияны чогултуп, анан архитектурада ачылыш. Анан бул философияда өзүңүз билесиз, жанагы пространство и время философиянын категориясы, мейкиндик жана убакыт.
мейкиндик мисалы архитектурада баса белгиленсе, убакыт календарда. Аны ошон үчүн жана календарда дагы чоң ачылыш. Мисалы биздин календар. Анан эң биринчи жанагы философиялык анализ кылып. Бул эмне? Анан айдын аттары эмне үчүн жаныбарлардын аттары? Болгондо да кийиктердин аттары. Анан кийин тоодогу жашаган жаныбарлар, э? Анан кийин жанагы башоон аягына бул эмнени түшүндүрөт? Анан баягы биринчи сөздү мааниси, ошонун баарын изилдеп келип, анан тыянак чыгарыш керек да. Андан кийин цифра. Анан болгондо дагы таксандар, анан тетири, кемиген түрдө. Анан бул эмне? Анан бул кайсы доордо? Эгерде муз доору дейин десек, цифраларды ал убакта ошондой колдонгон акылдуу элби? Анан ошентип отуруп, анан жанагы канча миң жыл бул жаралган. Анан кийин аларды аныкташ үчүн индейлердин качан кеткен изилдеп көрдүм. Анан шумерлерди. Анткени алардын календары менен да салыштырып. Алардын кеткен убактысы, анан календарындагы анан шумерди карап көрсөк. Окшоштуктар, Мисалы шумерде көп окшоштуктар бар. Индейлерде баягы 7-нче да, балким аларда да бардыр, бирок алар көчүп кеткенден кийин жаралыптыр да. Алар мисалы 15-20 миң жыл баягы азыркы климат 12 миң жыл мурда келди да. Ага чейин жана күн жылып, бирок суугураак, анан бир 20 миң, 25 миң жыл мурда жанагы Аляскада муз каптап турган убакыт өтүштү да. Берек кысык аркылуу. Ал эрип кеткенден кийин өтө албай калды. Анан ал үчүн жана якуттарды саха деп айтып атпайбы, саяктар, сактар. Эми алар ошол жака көчүп барып эмнеге отурукташып калган? Эми муздак жер болсо Алтайдан барышкан. Көрсө жанагы мен ушундай теория түздүм. Муз эрип кеткенден кийин өтө албай калгандар. Анан баягы архитектурасын окшоштугу. Анан индейлердин окшоштуктары, анан ошого салыштырып отуруп мынабу календарды, топонимиканы изилдедим. Ошентип отуруп, анан болжол деп коеюн, балким тагыраак эле бир плюс-минус 1 миң жыл болуп калышы мүмкүн. Ошо 13-15 миң жыл мурда жаралган календар. Анан дүйнө жүзүндө карап көрсөк, дүйнө жүзүндө календарлар көп. Анан кээ бирөөлөр мамлекет ушул учурда жаралган бир окуялардан баштап аны дагы календар менен алмаштырып коет. Календар негизи жанагы жылдын 12 айдын ичинде өзгөргөн, тиги ошол жерде суук түшүп кайра эметкен, ошону календар деп. Жылдын өзгөрүү, климаттын өзгөрүү таблицасы. Же болбосо ошону айтсак болот экен да. Анан ушул подход менен караганда кайсы календар бар дүйнөдө? Эми көбү жанагы религиозный информация, же ар кайсыдан же баягы тиги байыркы убакта калган жомоктордогу информация. Негизи биздики так болуп атат. Эми муну так дегеним азыр эң биринчи философиялык анализ кылып, анан могу графикалык образын түздүм да. Бул эми негизи жана орусча айтканда ортодо крест туруп атат. Тиги жарымында жаныбарлар. Ооба. Мына жаныбарлардын аттарына байланышкандарын ошолорун эми. Азыр мына карасаңыз, эмне үчүн могу крест анан тегеректин ичиндеги бул күн тамга саймалы ташта сакталган. Анан күн тамга көчмөндөрдө анан ар түрдүү тамгасы бар. Тегерек, анан чекити бар, анан жармысы. Бул болсо боз үйдөн караганда жер үйдөн крест болуп, ушу күн тамга болуп жаралып калган. Эми күндүн календарда кандай байланышы бар? Эми бардык жерде күн, мынабу. Эми күн түн мисалы. Анан кийин күн бир айланып келгенде жыл бүтөт.
анан суук түшөт, жылуу болот. Анан 12 ай жаңырып кайра туулуп, кайра башталат. Ошентип ушул 12 ай календар, күн календары, ай календары. Эми дүйнөдө билесиз да, күн календары бар, ай күн календары бар, анан ай календары. Анан ошолордун дүйнөлүк изилдөө календарды, ошонун тактаган жана сутка, саат, канча жылда күн бар, ошонун негизинде жүрүп тур да. Календар кайдан чыккан, эмне болуп жаралган, ал жөнүндө изилдөө жок. Анан ошондуктан бул жерде жаралган информациянын баары илимий жагынан ачылыш деп айтсак болот. Мына карасаңыз, жыл кай жерден башталат? Күн түн теңелгенде жазгы. Анткени бүт көчмөн дүйнөсү, аны түзгөн түрк дүйнөсү күн түн теңелгенде баягы жашоо башталып атат. Башталганы мына бул жерде Чың Куран деп турат. Чың Курандан башталат. Бул эми эликтин кочкору да. Март айы, 18 март. 18 мартта жазгы күн түн теңелет. Анан Чың Куран, анан Бугу. Ага чейин жалган Куран бар го. Жок, аны кое турабыз. Чың Курандан. Чың Курандан башталат. Башталып. Анан кийин Бугу, анан Кулжа, анан Теке. Анан эмне үчүн мындай башкача эмес деп көп изилдеп көрдүм. Анан көрсө мындай да, жанагы тоодо географтар илиминде география климаттык пояс. Төмөн жакта андан өйдөрөөк тоонун чокусуна чейин өзүнүн өсүмдүктөрү, флорасы, анан өзүнүн жаныбарлары бар. Ошол жаныбарлар ошону жеген үчүн ошол поясда жашайт. Орусча айтканда жизненное пространство. Анын өзүнүн жырткычтары бар, өзүнүн айванаттары бар. Анан жаз келгенде Чың Куранды коюптур, анан Бугу, Кулжа, анан Теке. Текени билесиз, Аскада жашайт. Анан болгондо дагы бул 4-ай. Тоолордун чокусунда жашайт. Чокусунда. Мисалы Кулжаларда чокусунда жашайт. Бирок алардын мүйүзү тарбагай. Ал жана илбирс кууса, секирем десе аскага мүйүзү тийип, ошон үчүн ылдыйраак. Демек ылдыйраакта жашайт. А эчки теке жеткирбейт, алар эң чокусуна кетип калат. Анан ушуну изилдеп, анан кийин баш оона, аяк оона. Анан эми оона деген сайгактын немесинде оона дейт, бирок ага тиешеси жок экен. Анан баш оона деген, мына эми азыр биз бүгүн жайлоого чыгабыз да. Жайлоого чыкканда, мына бүгүнкү күндү изилдедим да. Эмне үчүн жайлоого чыгабыз? Жайлоого чыккан мал, жанагы билесиз да, жанагы чоң аксай арпага барганда куйруктуу койлор, козулар бир жумада куйругун көтөрө албай отуруп калгандарын көргөм. Бир жумада эле. А жердин чөбү ушунчалык жанагы күчтүү, тез семирет. Эгерде ошол жерде бир ай жашаган жаныбар кыштан жолу ойноп чыгып кетет. Мына азыр. А көрсө кийиктер да ошондой экен да. Ал убакта муз доорунда суугураак. А жерде тоого чыгып жакшы жем жеп, чөп жеп албаган, анда ал кыштан чыкпай калат экен. Аны ошон үчүн эмне үчүн мындай ата бабаларыбыз коюп койгон деп. А көрсө жаз келгенде жанагы салбурун салты болуп атпайбы? Ооба. Анан 6 айга чейин жанагы мергенчилик кылып кетет азыр. Аңуулап. А эмне үчүн 6 айга? А көрсө 6 айга кеткени ал муз доорундагы салбурун жаралыптыр. Анткени ошол жарым жылдын жылуу жагында жана азык топтой болбосо, анда жазга жетпей калат экен. Анан жаныбарларды карасаңыз, баары чөп, тиги кар кеткен сайын өйдөлөп жүрүп отуруп, анан могу жерге баары чогулат экен. Анан бул жайлоо деп коеюн, азыркы ал убакта муз доорундагы аңчылар курал жарагы жок, жаасы жок. Ал убактарда 15 000 жыл мурда
Ошон үчүн жанагы 18 миң же 20 миң жыл мурда болуп кетип атат. Анткени бул жаныбарларга алыстан атса жанагы тиги жаа менен атып алышы мүмкүн. А булар аңга түшүрүп, анан ошондон жыйнап аларды. Анан ошон үчүн жана аңчылык деген сөз. Аң деген сөздүн өзү ошондон, аң улоо деген. Аң улоо. Анан ууга чыгалы деген ал 500 миң жыл мурда жаралыптыр. Аны кийин тил боюнча сүйлөшүп алсак өзүнчө бир сөз кылалы. Анан бул жерде бул айдын аттары көргөзүп атат. Бул айда аңчылар тоонун этегинде болгон. Андан жогорулап кар эриген сайын бугуларга аңчылык кылып, анан кулжа, анан текелерге, анан кийин баягы тапкан олжосун жеткириш керек да. Анан башуун аягыбына деген учурунда көчүп калбаса, кар жаап койсо ашуулардан аша албай, көп ашууну ашып келиш керек да. Кар түшпөгөн жакка кечке барыш керек да көчүп. Малды айдап кетиш керек. Тоодо билесиз да. Ал жерде күн жаркырап тийип турат, эртеси кар басып калса, үйүндө таппай калышы мүмкүн. Анан ошон үчүн жанагы анткени мына тоодо капчыгайга түшөсүң, анан кайра чыгыш керек, кайра түшүш керек, кайра чыгыш керек. Анан ошол азыктын баарын алып келиш керек. Жок, биздин убактыбыз ушундай кыскарып баратат да. Сиз ушуну кыскартылып айтыңызчы. Макул. Шуну неме кылсаңыз? Башууна аягыбына деген анан эми бул жерде үйүн табыш керек да. Анан жылдыздар аркылуу. Эми жылдызды болгондо да топ жылдыздар. Эми ошону кантип колдонгонун биздин тилде турат. Мисалы казык жылдызы. Эми алтын, темир кийин кошулган. Алтын казык, темир казык дегени кийин. Казык негизи казык. Казык. Казык деген полярныйсы бизде. Ооба. Жылбайт. Эми ошо казыкты жерге кагып койсоңуз жылбайт да. Ооба. Аны колдонгондун белгиси болуп атат. Мына тилибиздин жардамы ошол жерде тийип атат. Казык. Анан казыкты мынабы кичи жетигенди карасаңыз, 6 аркар. Аны менен 7 да. Бул казык менен. 6 аркар 1 жылда бир айланып чыгат. Аркарды байлап коюп атпайбы, аркарларды 6. Анан муну кантип колдонгонун дагы бир чоң жетиген жылдызы бар. Ал ошо 6 аркардын аркасынан калбай 1 жылда ошо казыкты айланып чыгат. Анын аты 7 каракчы. 7 каракчы. 7 каракчы. А жетиген деген кийин аталышта. Анан 7 каракчы, ал жанагыны карактайт деп алтыны, 6 аркарды. Ал ошо 6 аркардын аркасынан жүргөн үчүн аты жаралып атат. Бул жылдыздарды мына дүйнөдө эң биринчи бул тоодогу көчмөн эмес, аңчылар. Аңчылар таанып, анткени жер үйдө изилдеп башташкан. Көчмөн бала элек. Анан бул жерде дагы ошо жер үйдөгүлөр жанагы түндүгүнөн карап отуруп, ошолор аркылуу жылдыздар ачылган. Анткени карасаңыз, аңчылар кочкорлорун менен атап атат малдын. А жылдыздар ургачысы. Аты жерде матриархат жер үйдөчү. Алар ошо аңчылар качан келет деп күтүп атып, анан чогуу ошол жылдызды ачышкандагы анан ошол аркылуу кайра үйүнө жеткен. Үйүнө жетти. Анан кийин экинчи суук жарымы башталып атат. Бул жылууга бөлүнүптүр. Анан калганы суук. Бул архаический жана сөз менен календарь дагы өзүнчө айтабыз. Анан эмне үчүн 9, 7, 5, 3 түн ай, 1 дин ай. 9 тогол. Мына бул жерде тогол. Жок, тогол эмес. Тогол дебейби? Жок. Бул жерде мен 7-нин айы, 9-дун айы. 7-нин айы. Бул 7-нчи айда. Аны 9-дун айы деп атат. 9-дун айы. Анан 8-нчи айда 7-нин айы. Анан ошентип мына кетип атат. Эми бул календарь жанагы азыктын алар белгилеп коюптур да, мисалы таштар менен. Буга бөлбөсө жазга жетпей калат да.
Тапкан ташынганын баарын мына 1.9 деп. Азыр бир түшүнүк бар го. Сый берсе да 1.9 берет, 1.9. же тиги күнөөгө жыгылса да 1.9. Эми 1.9'ду жаратып атпайбы? Анан бул жерде төлгө жаралып атат. 4 түлүк малдан 1.9 деп. Мына жерден жазга жетебизби, жетпейбизби? Бул төлгө салуу бул ушул жерде жаралыпты. Cumhur'a emeğim mınday kılalı. Siz benim bunu bir bulandısında bizden uvaktımız tileke karşı bitip kaldı. Yeme azırakta bunu giyinkisinde ulantıp siz aytıp verirsiniz. Rahmat. Moğlu abdan bir kızık nerselerde aytıp atarız. Tüpkü bir manilerinden kandayça payda olğandan ulan beri gelip atarız. Бұл маягыңызды біз кейінгі көрішуде уланталы. Анда mesela урматтуу теле көрүүчүлөр, ушуну менен биз маягыбыздын соңуна чыктык. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.